Это тут такое дело. Может, ты поделишься опытом? Насчет? Ну, как тебе сказать-то? Кыздар коруп көрдүң эле? Салам алейкум. О, салам алейкум, байке. Салам, кандай, иним? Жакшы, жакшы. Айдар, таанышып ал, байкем болот мен. Здравствуйте. Максат. Кел, отургула. Жакшы. Экөөң эмне мындай жакын отуруп алып эмне жөнүндө эле тема болуп атат? Эме, тиги Элеман менден ат мингенди билесиң деп сурап атпайбы. Элеман сенден ат мингенди биле дейби? Таарынба, бирок. Ат мингенди кайдан билет, өмүр бою балык көндөсү. Мына атты биз миндик айылда. Эй, алмай күлөсүңөр да, атты биз миндик мына. Өзүңдүн аттын чарчагыча минесиң, кайра кошунаңдыкын сурап алып минесиң десең. Алардыкы чарчайт, коңшу айылга барып алардыкын да минесиң. Кылып келип алып. Коңшу айылга. Анан кийин кээ бирөө бербей коет, алардыкын кечкисин уурдап алып минесиң. Чапкылайсың, ары бери чарчат. Кошуна колоңдордукун ээри жок миндик го биз, атты биз миндик. Ээр жок, опасно же, брат. Эми опасно болгону менен баары сезилип атпайбы, ошондо болуп атпайбы кайыптын баары. Күлөсүңөр да, чын. Мен силерге мына кызык түстөр айтып берейинби? Менин досум бар болчу. Өзү да бир эми сен сыяктуу баягы эме болуш керек. Ат мингенди үйрөнө албай койгон да. Өмүр бою эшек минип келген. Эшек да тандабайт, кары картаң. Жакшы күндөр өттү эми айылда. Бирок коркпо. Бир айылга келсең үйрөтөм экөөңөргө. Вот сен мине албай калышың мүмкүн, бирок аттар сени минип кетиши мүмкүн да, таарынба бирок. Эх, ат атыңар менен курсак ачты. Бир баладай болуп бир картошка куура калсам болот. Братан, тиги картошка уже бир жумадан бери жок үйдө. Макарончу? Макарон да бүткөн. Мак дежеңен сурай койбойсуңбу? Эмне сурай? Ой, 3 мүнөттөн карыптыр. Анан барып мен туратсам, ал менден карып туратса, интерести совпадать этпей коюптур. Бир нерсе ойлоно койбойду. Бүгүн субботабы? Суббота. Суббота, э? Костюм шымдар барбы? Нормальный кийимдер. Бар, бар. Давай, кийингиле, менде бир идея бар, кеттик. Идея? Балдар чыккыла, балдар, эй! Актан! Дастан! Кайда баратасың? Кайда баратасың эми? Жок, братан, кечирип кой, слишком элестетип алыптырмын. Кинодогудай басып атпайсың, мындай чогуу басып атабыз, F4 болуп атабыз мен. Все, все, конечно. Кир, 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 кир. Жигиттер. Биз каяка келдик эми? Азыр мен кирип чыгам. Полный айтып берем, түшүндүңөрбү? Эч жака кетпей туруп туруңар. Эй, түшүндүңөрбү? Давай. Короче, жигиттер, кулак. Үйлөнүп аткан баланын аты Айбек. Кыздын аты Чолпон. Түшүндүңөрбү? Биз Чолпондун инилерибиз, Чолпон жактан келдик. Эмне, биз ошондо башка тойго келип алдык. Эми кирбей эме болбойт да мындай, туурабы? Хорошо, бергесең. От бермей жок, түшүндүңөрбү? Түшүндүңөрбү? А. Алдырба, алдырба. Чолпон — это девушка? Нет, это человек. Кеттик, давай. О, ассалам алейкум, Алейкум. куда кандайсыз? Алейкум. Куда жакшы келип алдыңыз. Алейкум ассалам. Той кут болсун, эки жаш бакыт болсун. Рахмат. Жүрүңдөр, ара кирип бербейсиздерби? Кирип барып чай кирип берип. Эмне болду? Сен эмне болуп атасың? Тетилерди эмнеге куда деп атасың? Ойлончу, алдагы Чолпондун туугандары, то есть экөөбүздүн туугандар. Анан сага куда болмок белең? Эч нерсе болбойт, мен анда бала тараптан келдим деп коем. Ошондо экөөбүз куда болуп калып атпайбызбы бири-бирибизге? Ой, тупой. Жок, куда, токтотсоңуз, келсеңиз, куда.